жашоого келечекте алдыда мындай кандайдыр бир аябай сонун эме болду да, сабак болду мен үчүн. Меники кичине эме болуп калды да, кандай десем, тажрыйба жок болуп калды окшойт. Эгерде тычкан сойсо да касапчы сойсун дегенчи. Эми финансылык жагынан мен үчүн, жеке мен үчүн кандайдыр бир өзгөрүүлөрдү менин жашоомо киргизген. Бул бир тасма болгон, жолдош, күйөө болуп, ошол жумуш үчүн. Эң маанилүү жумуштардан бири. Бирок эң акыркы айттым да. Ушул Аяш 2 тасмасына жанагы жабык көргөзүү болот. Ошол эмеге 2 билет берейин. Assalamu alaikum достор. Бизнесте жана калса бардык эле жерде ийгиликтерден ары жаңылыштар абдан пайдалуу деп ишенебиз. Ошол жаңылыштар жөнүндө апа эним сонун бир чарылыш кылып кеткен. Биздин ошол Мирнат блоктун концепциясын алкаганда сонун бир чарылыш киммен жеңиш менен тартып кетишти. Бурса ошол чарылышты көргөн жатасыңар. Адан алдын Тимур Мондун китептери ойнотулган болчу. Ошолордун утуучусу боюнча абай өзү кыскача айтып кетет, ким утуп кетти жана кантип алып кетсе болот экенин айтып кетет. Сонун көрүп кетиңиздер, пайдалуу бир контент болоруна ишенем достор. Биздин YouTube жазылуучусу Күйөрман Канышай Осмонова утту. Абдан кызыктуу билим аркылуу комментарий жазган. Биз менен албетте Instagram аркылуу же ушул Нурлан Байкездин каналы аркылуу биз менен байланышыңыз, китебиңизди алып кетсеңиздер болот. Instagramга жазып кетиңиздер, ошол уткан китебиңизди алып кетсеңиздер болот. Абайдын өзүнөн балким Тимур берип коёбу, бирге сүрөткө түшүрүп, ал жерин өзүңүздөр чечсеңиздер болот го деп ишенем. Ассаламу алейкум достор, сиздер менен чоң жаңылышуулар долбоору бизнес тармагында Факапс катары таанымал. Бүгүн биздин коногубуз Кыргызстандын киносун багындырган, кыргыз киносун башкача бир деңгээлге чыгарган продюсер, автор жана эң таланттуу актерлордон бири десек болот, Жеңиш Майрамбек уулу. Саламатсызбы, Жеңиш? Ассаламу алейкум. Айтып кетсеңиз, бүгүнкү күндө кандай жумуш менен алектенесиз? Азыр биздики эң башкы жумуш бул чыгармачылык тармагы, кино тармагы. Андан сырткары жай мезгилинде кичинекей балдардын лагери бар, Ысык көлдө лагери, мындай чыгармачылык тармакта, ошол эле тармакта кичинекей балдарды актерлук чеберчилик жанагындай кино искусствосуна жакындатканга аракет кылып атабыз. Эң чоң жаңылышууңуз же мындайча айтканда факапыңыз кандай болчу? Провал деп коебу, орусча андай убакыттар деле болгон жок. Мисалы кайсы тарабынан караса, эгерде коммерциялык жагынан, финансылык жагынанбы же болбосо жашоо жагынанбы. Эми финансылык жагынан мен үчүн, жеке мен үчүн кандайдыр бир өзгөрүүлөрдү менин жашоомо киргизген. Бул бир тасма болгон, мен өзүм ал тасмага. Эми жанагы орустарда сөз бар го, плох тот солдат, который не мечтает стать генералом, анан аракет кылып өзүм ошо тасма жаратып көрөйүн дегем, режиссер катары, сценарист катары, анан толугу менен ошол 20дан ашык чакты бир топту бириктирип аракет кылгам 2017 жылы. Бул эми провал болгон жок, эми чын-чынын айтканда коммерциялык жагынан ойдогудай болгон жок. Бирок эң башкысы бул мен үчүн эме болду да, кандайдыр бир көз карашты өзгөрттү. Аны эң башкысы бир принципти берди да, эгерде тычкан сойсо да касапчы сойсун дегенчи. Балки мен ошол убакта мындай режиссерлукка даяр эмес болчумбу. Жашоого келечекте алдыда мындай кандайдыр бир аябай сонун эме болду да, сабак болду мен үчүн. Сиз өзүңүзгө кандай тажрыйба чыгардыңыз? Ошол бирөөсүн айттыңыз, жакшы айттыңыз, бөдөнөнү сойсо да касап сойсун деп. Анан экинчи сценариялык авторлук жака барбайм дедиңизби же кантиңиз? Даярданып туруп барам дедиңиз? Даярданып барыш керек экен, албетте убакыт керек экен. Убакыт болгондон кийин тажрыйба керек экен, көп иштеш керек экен. Мисалы буга чейин мен тасмаларды жаратып аткан кезде кичине мындай четтелип эле сценарийге жардам берип, өзүм мындай четтелип кетчим. Бул жолу мындай өзүмө бир чечим кабыл алдым. Эгерде мен режиссура жагынан дагы камбэк деген сөз бар го. Камбэк уюштурам десем өзүмө, анда мен албетте даярданышым керек. Өзүм бир тил табыша ала турган группа табышым керек. Мисалы өзүңөр байкасаңар, азыр көпчүлүк кино жаратып аткандар өзүнүн бир группасы бар да. Ошол группа менен дайыма иштешет, тил табышып алган, өзүнүн оператору, өзүнүн художниги, өзүнүн жардамчылары бар. Мен үчүн ошол убакта мен мисалы бирөөнүн эле группасынан жулуп алып алгам. Мен өзүмө байланыштуу, өзүмдүн кандайдыр бир принциптериме байланыштуу ой пикирлери ошо келишпей мындай кичине эми бул деле
бирден бир эменин себеби болду да. Факап болгон себеби болду. Анан эми жок, баары тажрыйба. Албетте бул дагы бир эң сонун тажрыйба. Ошон үчүн өкүнбөйм. Факап деп деле айтышы оор го дейм. Демек, жаш режиссер болом же продюсер болом деген жигиттерге, кыздарга, айымдарга кандай бир пикир айтасыз? Көпчүлүктөр айтат го, окуш керек, анан 5 жыл окуп же 10 жыл окуйсуңбу же чет элгө барып окуш керек деп. Жок, менин оюмча бизде эң уникалдуу эме бар да азыркы жаштарда. Ар бир проект бул өзүнчө жанагы киноакадемиядагы, киношколадагы 1 жыл да. Ошо 1 жылга тең келет да. Менин оюмча бир 5 тасмада тартылып иштеп койсо, менин оюмча сен кичине болсо дагы тасмага толугу менен киришкенге эмең пайда болуп калат да. Эң башкысы духуң. Ооба, бизде таластыктарда эме дух вагон экен, ошол себептен мен чөтө ойлонбой эле кирип алдым да. Жеңиш мырза, айтып кетсеңиз, ушул жумуш тармагындагы же жашооңузда сиз өзүңүз жеке колдонгон 3 эң негизги принципиңиз? Эң башкысы өзүң каалап аткан жумушуңду кылышың керек. Анан каалабай айла жоктон мисалы барып кирип алсаң, менин оюмча баары бир эме акча үчүнбү же акча үчүн башка, ооба. Жок, макул акча үчүн болгон учурда деле ошол акча таап атканың сага кандайдыр бир мотивация берет иштегенге. Ал деле демек каалоонун бир эмесине кирет. Дагы 2 принцип. Экинчи принцип бул албетте бардыр. Тайм менеджмент го дейм. Мен мисалы ошол тайм менеджментти өзүм эмете албасам, өзүмдүкүн көтөрө албасам дагы мындай ошого келатам, буюрса аракет кылып атам. Көрсө убакыт деген кеч калбоо. Жок, тойго макул эми, бирок жумушка келгенде жашоодогу мисалы кандайдыр бир макул той болсун. Ошондо деле тайм менеджмент керек экен, өзүңдүн убактыңды сарпташың керек экен, туура колдонушуң керек экен. Анан азыраак макул ооба деп кичпейилдикти кичине четке алып коюш керек экен. Менин оюмча адамдык сапаттарды салыштырып атканда мисалы кандай адам менен, кайсыл адам менен сен мамиле түзмөгү элең, кичпейил адам мененби же тайм менеджментти өнүккөн адам мененби десе, албетте тайм менеджментти өнүккөн адам менен демексиң. Кичпейилдигин кандайдыр бир эме кылып алмаксың да, располагать этипчи мисалы. Анан тайм менеджмент ооба, өзүңө бир эме туура жагына салыштырып. Үчүнчү керек экен деп өзүмөн эметип бердим го максималдуу түрдө. Жана менин оюмча эң башкы принциптин бири, эң ошол мисалы буга чейин айтылган принциптерден дагы бийик турган принцип бул чынчылдык. Эң башкысы чынчылдык. Орустар айтмакчы открытость, Ооба, прозрачность. баардыгы ачык болуш керек. Анан мындай болгондой финансылык кандайдыр бир өзүңө бир эмени көздөп алдабаш керек. Эң башкысы мындай баардыгы ачык болуш керек да. Эң башкысы бири-бириңердин ортоңордо бизнес партнер болобу, коллега болобу, досуң болобу, ошонун ортосунда чынчылдык, анан мындай ачык болуш керек баардыгы. Рахмат Жеңиш мырза. 3 жакшы принципиңиз бар экен. Биринчи бул бир жумушту кылсаңыз аны жакшы көрүү, албетте кандайдыр бир жакшы деңгээлге келтирет. Экинчиси бул тайм менеджмент, баарын убактылуу, сааттуу болуу өтө маанилүү бүгүнкү күндө туруп айтасыз. Үчүнчү ачык адам болуш керек, чынды сүйлөш керек. Баарын башында ачык болуп сүйлөшүп алуу бул дагы өтө маанилүү деп ойлойбуз. Анан биз ушул көрүүчүлөрүбүз үчүн бир салтыбыз бар. Конокко келген адам биздин көрүүчүлөргө кандайдыр бир белек берет. Сизден ушул биздин көрүүчүлөргө кандай белек бересиз? Мен ойлоп аткам башында бир белек алып алайын деп. Анан эми азыр жетишпей калып кичине тайм менеджмент. Экинчи принцип аксап калып. Мен биринчи принципке кайрылайын деп эле жатам аша эме. Азыр буюрса бизде эме башталды. Аяш 2 тасмасынан жаңы эле ошол чогулушуудан келдим. Аяш 2 тасмасына даярдык көрүп атабыз. Анан менин оюмча кандай кылсак, ушул Аяш 2 тасмасына жанагы жабык көргөзүү болот. Ошол эмеге 2 билет берейин. Абдан сонун белек. Жеңиш мырза, рахмат чоң. Колуман келген ошол экен. Урматтуу көрүүчүлөр, буюрса күзүндө жабык көрсөтүүдө ал жерде бүт ушул кинодо тартылган актерлор, продюсерлар жана башка суйлуу урматтуу коноктор болот. Сиздерде ушул 2 пригласительный алганы шартыңыздар бар. Шарт жөнөкөй. Ушул биздин YouTube'да публикациядан соң комментарийге жазыңыз. Эмне себептен ушул 2 билетти Жеңиш мырза сизге бериш керек. Жазасыздар, Жеңиш мырза окуйт.
ушул июль августтабы же 1-2 айдын ичинде Жеңиш мырза кайсы комментарийди тандаса рандом менен тандайбы, жактырып тандайбы, тууганчылык кылабы же 3-чү принцип менен чынчылдык кылып болсо дагы же баардыгына билет берип коебу деп жок, баардыгына жетишпесе керек, анда биз баралбай калабыз деп. Ошондо бир обязательно албетте бир күйөрман алат ушул 2 билетти жабык көрсөтүүдө сиз менен көрүшөбүз. Рахмат чоң. Сизге рахмат. Маектешке рахмат чоң. Рахмат.